Иш илгери бир нерсе сурасам болобу? Ооба, болот, байке. Тиги, кантип айтсам, менде акчам жок да. Бул жактарда тамак жей турган бир жер барбы же сенен сурансам, мага тамак алып бере аласыңбы? Алып бере алам, байке. Кечиресиң, алып берем, байке. Дөнер алайынбы? Кааласаңыз, дөнер алып берейин. Анда мага бир дөнер айтсаң, кубанмакмын. Өтө деле оор болбо, ал өтө көп да. Бирөөнү сизге алам да. Кечиресиң, бирөөнү сизге алам да. Сени анда ушул жерде күтүп турам. Ичинде эмнеси менен болсун, айырмасы жок чынында. Лаваш болсун. Макул, лаваш болсун. Бирөө эмес, экөө ал. Экинчисин үйүнө алып барып жейт. Же болбосо бирөөнү ал, жанына кола ал. Макулбу? Сенин атың ким? Эмре. А, Эмре, сен ушул жерде иштейсиңби? Ооба. Сизге бир коон да белек кылайын. Чоң рахмат. Таттуу болсун, байке. Ай, чоң рахмат. Таттуу болсун, байке, андай дебеңиз. Эмки силердин окууңар башталып атат экен. Мен азыр сага бир планшет белекке берейин. Ал планшеттен сен сабактарыңа даярданганга жардам болор. Сен мага аябай чоң жакшылык кылдың, курсагым тойгуздуң. Мен да сага бир планшет белекке берем азыр. Узактан билим алууңда сага жардам берет деген үмүттөмүн. Рахмат, байке. Түсү көк болсо, эч нерсе эмес да. Кечиресиң, мен Стамбулдан келдим да, анан жанымда эч акчам жок. Бир симит менен суу бере аласыңбы, эгер сурансам? Стамбулдан келдиңизби? Ооба, Стамбулдан келдим. Баардык акчам эртең мененки тамакка эле кетип калып, обедке эч нерсе жей албадым. Эгер мүмкүн болсо, симит менен суу бере аласыңбы? Чөнтөгүңүздө эч акчаңыз жокпу? Чынын айтсам, ооба, жок. Сага тоскоолдук кылбадымбы? Жок, байке, отуруңуз. Алыңыз, байке, стол сиздики. Бар бол, иним. Рахмат чоң. Сиз буга тоесузбу? Тойгонго аракет кылам. Эгер кааласаңыз, дөнер, айран алып келейин. Сиздин боюңуз узун экен, буга тойбосоңуз керек. Аябай жакшы болмок. Эгер ошондой кылсаң, кубанмакмын. Байке, 2 мүнөт карап тура аласызбы? Чоң рахмат, чоң рахмат. Окуудан кийин бул жердесиңби? Ооба, эртең менен сабакка барам, обедтен кийин бул жака келем. Байке, сиз Стамбулга кантип кетесиз эми? Чынында аны билбейм, бир жолун табарбыз. Бүгүнкүгө түнөп калса боло турган бир жерлер барбы бул жакта? Түнөп кала турган жериңиз жок дегенде, жатакана. Силеркинде түнөгөнгө мүмкүнчүлүк барбы? Макул, байке, биз негизи беш бир тууганбыз. Сизди бир агабыз катары батырабыз. Үйгө келсеңиз, баарлашабыз, отурабыз, чай ичебиз. Атың ким эле? Атым Мэрт. Менин атым Бурак. Аябай кубанычтамын. Менин досумдун аты да Мэрт. Сен мага үйүңү ачтың, мен да сага бир белек бергим келип атат. Муну кармап тура аласыңбы? Узактан билим алууңа жардам бере турган бир планшет белек берейин. Аябай кымбат го, буга кереги жок го дейм. А мен планшет сеники болушун каалап атам. Жана сен мага тамак бердиң, үйүңү ачтың го. Адамдык милдетибиз да ал. Кайсыл жерден жанында болду экен? Бул жагынан болсо керек. Макул, болуптур, колду бер. Сага планшет алып келдим. Бар болуңуз, байке. Сага рахмат. Жана коонду белекке берип, үйүңүзгө алып кетсеңиз болот дедиң го. Кайсы түсүн каалайсың? Көк түстөгүнү. Билим алууңда керегиңе жарайбы? Аябай керегиме жарайт.